Uçurda tündük düştük alternatifdüü жолунун курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Балыкчыдан Жалал Абад шаарына чейин созулган жаңы автотранспорт каттамын салуу жумуштары 2014 жылы башталган. Ири долбоордун баасы баш аягы 937 миллион доллардан ашык бааланып, анын 857 миллион доллардан көбү Насия, Грант жана Кыргыз өкмөтү кошкон каражаттан турат. Жол 3 фазага бөлүнүп жасалууда. Жолдун жалпы узундугу 433 чакырымга жетип, 937 миллион 500 миң доллар керектелет. Инвестициянын көлөмү 857 миллион 400 миң доллар. Анын 46 миллион 200 миң доллары грант, ал эми кыргыз өкмөтү 33 миллион 700 миң доллар кошкон. Ушул күнгө карата 433 чакырым аралыктын 210 чакырымына асфальт бетон төшөлүп, жалпы каралган каражаттын 563 миллион доллары сарпталган. Биринчи фаза 126 чакырымга жакындайт. Донор Кытайдын Эксимбанкы 400 миллион каражат бөлгөн. Арал Кызыл Жылдыз биринчи участогу болуп эсептелет жана 12 чакырымга жетет. Экинчи участогунун багыты Казарман Жалал Абад 113 чакырым. Бул багыттагы жумушту ишке ашыруу мөөнөтү 2014-2023 жылдарда бекитилген. Экинчи фаза Арал Казарман участогу 99 чакырымга созулуп, Эксимбанк 300 миллион долларга каржылаган. Бул багытта узундугу 1472 метрге жеткен 2 эстакадалык көпүрө курулууда. Үчүнчү фазасы 3 участоктон Азия өнүктүрүү жана Ислам өнүктүрүү банктары тарабынан каржыланган. Ушул тапта 2 участогунда жол салуу иштери жүрүп жатат. Жолдун биринчи, экинчи фазасын тендерден уткан Кытайдын China Road компаниясы курууда. Жол куруу ири каражатты жана көп эмгекти талап кылат. Айрым учурларда күтүлбөгөн тоскоолдуктар жаралып, аларды басып өтүү убакытты алат. Көк арт ашуусу аркылуу өткөн Кыргызстандагы эң узун туннелди казуу түйшүк жаратып, жумуштун создугушуна алып келген. Бул жер туннелдин чогортосу, тоонун борунан жолду алып өтүү иштери татаал болуп эсептелет. Жолчулар метр сайын жардырып чыккан кумшагылды ташыгандан кийин бекемдөө аркылуу алдыга жылууда. Бүгүнкү күндө 4 чакырымга созулган туннелдин 3 чакырымы оюлган. Жолчулар геологиялык оор шартта жана татаал рельефтен улам туннель салуу көп убакытты алып жатканын белгилешти. Бүгүнкү күндө туннелдин түндүк тарабы 1762 метр, түштүк жагы 1078 метр казылып, дагы 1050 метр аралыкта аткарылчу жумуштар калган. Общая протяженность данного тоннеля. Туннелдин узундугу 3800 метр. Ушул тапта 2800 метринде жумуш аяктады. Жасалчу жумуштар оор шартта жүрүп жатканына байланыштуу 30 айга алдыга узартылган. Жердин кыртышы начар болуп, суу дагы көп чыгууда. Долбоор боюнча башында 800 метр арка тозулган бетондо иштер жүрмөк. Коопсуздук үчүн баштан аяк бул иштер жасалууда. Туннелди 2022 жылы күздө казуу иштери аяктайт деп күтүп жатабыз. Релеф кыйын болгондуктан бир жылга кечигип башталды. Бул проект биринчи түзүлгөндө 2018 жылы бүтүш керек эле. 2018 жылы ушул көчкүлөрдөн бул жак бийик 2500 бийиктикте болгондуктан кыйынчылыктар болуп 2018 жылга подрядчиктер жетишпей калды. 30 айга продление болгон. Туннель менен штольнянын 250 метр сайын бири бирине кошулган кошуп кетебиз. Эгерде кокус авария болсо ушул жерден өтөт. Бунун аябай милдети чоң. Ошондой эле туннелде бизде сарыгып келип түшкөн суулардын баарын бияктан скважина бурит этип, ошол жакта суулардын баарын бияк менен алып сыртка чыгарабыз. Түндүк түштүк альтернативдүү жолунун курулушуна дагы кошумча каражат талап кылынат. Өлкөнүн долбоорлоо институту көчкүтүшү коркунучу бар экенин эске алып, туннелдин эки тарабына кар көчкүдөн сактоочу тосмо жана эстакадалык көпүрөлөрдү куруу сунушун берген. Адистер бул жумуштарды алдын ала аныктоого мүмкүнчүлүк болгон эмес деп билдирди. Припортальным участкам тоннеля, где туннелге кире бериште кошумча курулмаларды куруу зарылчылыгы келип чыкты. Долбоор башталганга чейин бул участоктарды толук изилдөөгө инфратүзүм жок, мүмкүн эмес болчу. Көч күтүшчү жерлер тууралуу статистикалык маалыматтар берилген. Иш жүзүндө институт 4 жыл аралыгында мониторинг жүргүзүп, жыйынтыгында кошумча курулуш жүргүзүү сунушун берди. Алдын ала түзүлгөн смета боюнча 3 көпүрө, 2 галерея курулат. Наркы азыркы баа менен эсептелип 21 миллионго барат. Жол куруунун биринчи фазасында 85%, ал эми экинчи фазада 90% жумуш аяктаган. Чоң долбоор кандай ишке ашып жатканына убактылуу түзүлгөн депутаттык комиссия жеринен таанышты. Аткарылып жаткан жумуштарга күбө болуп, адистерден маалымат алган депутаттык комиссия төрагасы жолдун курулушуна карата баасын берди. Териштирүү да аныкталды. Бул 18 жылы бүтө турган жол дагы бир 5 жылга созулууда. Туннелдин качан бүтөрү да белгисиз. Ортодогу жолго токтодук, дагы кошумча 21 миллиондук
кошумча мост салыш керек экен, ага кредитор акча табыш керек экен, анын баары көпкө созулат. Экинчи фазанын алкагында Нарын дарыясы аркылуу эки эстакадалык көпүрө курулат. Биринин узундугу 1076 метр, экинчиси 396 метр созулат. Курулуштун бул бөлүгүндө негизги жумуштар соңуна чыгайын деп калды. Мындай чоң көпүрө Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу жасалууда, экөө биригип 1,5 чакырымдай созулган эстакадалык көпүрөлөрдүн курулуш иштери 2016 жылы башталган. Бүгүнкү күндө жалпы жумуштун 80% аяктаган. Жолчулар күзгө чейин асфальт төшөп, колдонууга берүүгө камынууда. Бул көпүрөлөр Нарын дарыясы аркылуу өтөт. Көпүрөлөрдү тургузуу дагы кыйынчылыктар менен коштолуп, ошондой эле пандемия ишти артка тарткан. Адистер тоскоолдуктарга карабай, бул бөлүгүндө жумуш белгиленген убакытта аяктарын айтат. Бул жерде өзүңүздөр күбө болгондой, скальный грунт болгону үчүн аябай жумуштар болду. Ошондой эле бул жерде дарыянын дагы тоскоолдуктары болуп атты. Ошол мезгилде 2017 жылы суунун көлөмү аябай көп келген болчу. Бул жерде канча жолу временный көпүрө деп коет, ошол временный көпүрөнү салып туруп, андан кийин башташыбыз керек болчу, техникаларды алып өт. Ошого дагы бир топ өзүнүн баягы тоскоолдуктарын кылды десек болот. Ири долбоордун аткарылышында тендер чыры жана бир катар алешемдикке жол берилген фактылар айтылып жүрөт. Жолдун курулушунда буга чейин коррупциялык схема болгону ашкереленген. 2019 жылы транспорт министринин ошол кездеги орун басары Азимжан Жусубалиев тендер өткөрүүдө четелдик компаниянын кызыкчылыгын коргош үчүн 520 000 доллар пара талап кылып, анын 50 000 долларын алып жаткан деген негизде кармалган. Жусубалиев жол курууга байланыштуу тендердик комиссияны жетектеп турган. Ал пара талап кылган деп айтылган италиялык Тодини компаниясынын ишин өкмөт 2020 жылдын декабрь айында бир тараптуу токтоткон. Бул компания 3 фазанын Эпкин башкууганды аймагындагы 69 чакырымын салыш үчүн 2018 жылы өкмөт менен келишим түзүп, 9% жумушту аткарган. Азыркы күндө иш токтоп турат. Процедурам Азиатского банка развития осуществляется. Азия өнүктүрүү банкы аркылуу бул участок боюнча кайра тендер жарыяланган. Жаңы подрядчы компания июль айында тандалып ишке киришет деп күтүп жатабыз. Ал эми жумуш башталгыча номер 24 жол тейлөө башкармалыгы менен Азия өнүктүрүү банкы ортосунда келишим түзүлүп, жолдун абалын ошол мекеме карап жатат. Тендер чырынан тышкары 3 фазанын калган участоктарында жол салуу уланууда. Пандемияда чек аралардын жабылышы, четелдик адистердин жана керектүү жабдуулардын келишине тоскоолдук жаралган. Туннелдин курулушу дагы ишти артка тартууда. Ош Бишкек жолуна альтернатива катары курулуп жаткан Жалал Абад Балыкчы жолунун жалпы узундугу 433 чакырымды түзөт. Жаңы курулуп жаткан жол Жалал Абад Бишкек Балыкчы жолуна салыштырмалуу 330 чакырымга кыска болот. Адистер даңгыр жол колдонууга берилсе, көп артыкчылык алып келерин жана ал аркылуу экономикалык өсүш болорун белгилеп келет. Уланбек Тиканбаев, Бекчан Токтосунов, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.